Жалпыңыздарга ассалому алейкум! Көбүңүздөр ушул ат жабдыктарын тартып кой деп суранып жатасыздар. Бүгүн 9-январь 2022-жыл. Биз Ноокат жылкы базарындагы ат жабдык бааларын дагы сиздерге жеткирип көрсөтүп өтөбүз. Кыскача номерлерин калтырабыз, бааларын айтабыз. Ээси менен, усталар менен байланышып, маалыматты, калган маалыматты алып алсаңыздар болот, туугандар. Мынандай экипировкалар, ат жабдыктар көп экен. Мына тайларга, аттарга шубалар турат, мындайча айтканда, жалпак тил менен айтканда. Кыш келди, суук түштү. Ушул ат жабылар менен баштайбыз. Эми жабылар канча сомдон канча сомго чейин? Алтынбек мырзанын ат жабдык саткан дүкөн дейсиздерби, местосунда турабыз. Жабылар канча сомдон канча сомго чейин? Өтүп, өзүң эми көрсөтүп берип койсоң, материалыны, өзгөчөлүгү, калыңдыгы, жукалыгы кайсылар, бааларынын эмнесинен разница кылганынан баштап туруп. Булар азыр средний эле жабылар. Средний, орточобу? Анан көп ассортименттер үйдө. Үйдө. Место кичинерээктен азыраак эле алып келгенбиз. Базарга аз эле, арзаныраак эле, мындай эл көтөрчү, чөнтөккө баптары чыгат экен, мындайча айтканда. Анан неме кылса, байланышса, түрүдөн болот. Түрүдөн болот. Ошондо баалары канчадан башталат? Булар азыр 2300 сомдон. 2300 сомдон кийизден. Мындай одеялдар бар. 2000 сомдон. 2000 сомдон, 2000 сомдон. Ар кандай цветтери бар. Цвет. Ушул жерде эле бар. Анан 1500ден өзү негизи 3000 сомго чейин. 1500 сомдон 3000 сомго чейин жабынын өзү, маскасы жок. Маскасы менен канча болуп калат? Маскасы өзү 700 сомдон 1700 сомго чейин. 700 сомдон 1700 сомго чейин. Эми мына ээрлерге келсек. Ээлер, тайлардын ээлери бар. Тай ээрлер. 1200дөн болду. 1200дөн тай ээрлер экен. 1200дөн башталат экен да эми. Карабайларга 3500дөн болуп атат. Анан чоң аттардан болот. Чоң ат. Ошондо булар эмеге? Чоң тяжеловестерге түшөт. Тяжеловестерге түшөт, аламанга, улакка кирсе жарайт. Бул кайсы жерде жасалган, кайсы уста? Жалал Эрмек. Эрмек деген устанын колунан жасалып келген булар. Жалал Атта жасалган. Азыр ошондо булар баасы канча? 6000 сом. 6000 сомдон болсо, ошондо булар, ээрлер башка жактан келет экен. А башка мына токум жабдыктар өзүңүздөрдүн колуңуздарда тигилеби же алып келинеби? Өзү тигилген бул жерде 80. 80% өзүңүздүн колуңузда тигилген ат жабдыктар бул жерде. Мына ээрлер ошондо башталышы, эң арзаны канчадан башталып атат? 1200дөн. 1200дөн ушул тай ээрлер башталат экен. Кымбаты? 6000 сом. 6000 сом. Мынакей ээрлер. Анан мыналар бар. Булар Жалал Атта жакшы отурат. Бул да атка жакшы отурат. 5000 сом. Бул Ноокаттын ээри. Ноокат. 6000. Алтынбек аканын ээри. Бул канча? 4000 сомдон. 4000 сомдон берип атабыз деди. Эми бул жерде токумдардын дагы бааларын билип өтсөк, канчадан канча сомго чейин булар, токумдар? 400дөн. 400дөн. 2000ге чейин тигилет. 2000ге, 2000 сомго чейинки баалар булар. Бул токумдун астынан коюлчу эмелер канчадан? 200 сомдон эчмек. 200 сомдон эчмектер, 200 сомдон. Бул жерде балбандарга көп издеген, мына палбандарга, улакчыларга, тактап айтканда, керектүү өтүктөр турат. Өтүктөр тууралуу дагы маалымат берип кетсең. Эми өтүктөр тууралуу сатуучунун өзүнөн маалымат алабыз. Бул өтүктөр тууралуу кенен маалымат берип өтсөң, кайсы жерден алдырасыңар? Бул өтүктөр Өзбекстандын өтүктөрү. Двойной кожа. Калың. Эки Кожасы кабат. двойной. Ооба, эки кабат. Подошва калың. Жакшы. Улакка жарайт эми. Баасы 4000 сом. 4000 сомдон. Мобу Бишкекте жасалган кожадан атайын тигип чыгарганбыз. Бирок Мустанг. Мустанг. Өзбекстан деп турат го. Өзбекстан. Бир киргизип, Өзбекстанга кайра тиктирип чыгардык. Кожа Бишкектики. А материалы биздин өзүбүздүн Бишкектен кетет булардын. Тигилиши Өзбекстандан тигилип чыгат экен. Кайышы мынандай. Булар Бишкек жакшы. кайыш экен. Булар канчадан? 5000 сомдон. Сатылыш 5000 болот. Булар атайын Өзбекстандан тиктирилип алып чыгат экен да. Бизде эми азыр усталар жок болуп атат да тиккендечи. Ошо Өзбекстандан. 5000 сомдон. Ошондо өтүктөр канчадан канчага чейин болуп атат баалары? Негизи 3500ден башталат, 6000ге чейин, 7000ге. 3500ден 6000, 7000 сомго чейинки өтүктөрдүн баалары ошондой экен. Эми бул жерде ноктолор турат. Ушу ноктолор 200дөн. Бул өзүңүздүн кол өнөрчүлүгүңүз. Канчадан башталат дедиңиз? 200 сомдон. 200 сомдон башталып туруп, 2000ге чейин эле барат. 2000 сомго чейин эле барат экен кожалары. Бул такалар ким, кайсы устаныкы эми? Бул Төө моюндан болот, Кызыл-Кыядан. Кызыл-Кыядан устан, Расул устаныкы экен. Канчадан эми комплекти? Комплекти азыр төрт мык болгон болсо, 500 сомдон болуп атат. Анан үч мыктар 350 сомдон болот. Үч. Такалары жакшы. Бул жерде бир, эки, үч, төрт мык экен, а? 500 сомдон. 500 сомдук экен төрт мыктар. Үч мыктары 350 мыгы менен комплект. Калың, жакшы жасайт. Мынакей такалар дагы бар экен, мыгы менен колдо жасалган, төө моюнда Расул деген устанын колунан чыккан. Үзөңгүлөр канчадан эми бул? Үзөңгүлөр азыр 1800дөн берип атабыз. 1800дөн, экөө тең мына гүлү бары, алтын түстөгү жезден жасалган. Озуруктарчы? 800 мыналар. Булар 800. 400 сом. 400 сом арзаны. 1500 сом. Бир жарым. Эмнеге бул эми 1500? Европейский. Жакшы. Бул 2000 сом. 2000 сом. Бул баягы аттын тайларга оозуну тарбияга, мындай ояка бияка өтүп кетпейт. Жаңы салдыргандарга. Куюшкандарчы? Куюшкан 1500 сом, кожаный. Кожаный 1500. Бул простой 300 сом. Простой 300 сом экен. Бул жерде защитниктер дагы турат. Лентадан жасалган защитник, улак азыр жакшы кетип атат азыр. 800 сом пул беребиз муну боло турган ценасы. 800 сом, колго тиер эле комплект 800 сом. Анан мындай кожадан жасалгандар бар. Бул кайсы 700 сом жерден? пул беребиз. Бул Өзбекстандан? Өзбекстан, ар жактан келип атат азыр, көп эле жактан келип атат. 800, Өзбекстандан. 700 сом. Бул тебетейлерчи? 600 сом. Тебетейлер 600. Бул жерде торболор дагы турат. Торболор канчадан эми, жем берүүчү? 200 сомдон. Табылгы сап камчылар турат. Өрмөсү турат. Өрмөсү 500 сом. Мынасы 250 сом. 250 сом простой ал дагы. Эми, Алтынбек мырза, мен сенен алып, мына колдонуп жүрөм мына өрмө жүгөндөрдүчү. Мен былтыры башка баада алдым эле, быйыл эми кандай баа болуп атат ушу өрмө жүгөндөр? Дагы эле аз маз разница бар. Азыр 4000 сом болуп калды. Болот. 4000 сом болуп калды. Мен 3500ге алган элем да, бир жыл болду. Кошко бар. Бирок тизгинин эме кылып бересиң, а? Болду, тизгин коюп беребиз. Тизгинини 4000 сомго коюп берет экен. Эгерде куюшканы менен заказ кылсачы? Куюшканы менен болот турган. Куюшкан 1800 сом болот. Комплекти. Ошондо Куюшкан өзү куюшкан өзү 1800, өрмөсү. Өрмөсү. Ошо кошо эме болор. 5800, 5500 чейин болуп. 5500ге чейин болуп калат. А буларычы, жөн эле тигилгендери? 3000 сом ал. 3000 сомдон. Бул башка мына материалдардан, постромкадан тигилгендер? Булар 1300 сом. 1300 сом. 1500 сом. 1500 сом. 500 сом болгон. 500 сомдон. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге маалымат берип, бөлүшүп өттүк. Эң жакшысы мына ушулар болуш керек, а? Заказ кылсаңыздар болот. Устанын өзүнүн номерин калтырып өтсөм, ушундай кандай ат жабдык сиздерге керек болсо, түз байланышыңыздар. Эгерде дүң мындай көп заказ кылса, арзандатылат деп айтылган баалардан келишесиздер, сүйлөшөбүз деди. Эми телефон номерин сиздерге айтып өтсөк устанын. 0774. 0774 менен 01. 01. 82. 82. 87. 87 номери менен байланышсаңыздар болот экен, туугандар. Мына көрүңүздөр, бул ат жабдыктарга улай ушул тайларды дагы көрсөтүп өтсөк, канчадан эми бул? Bular 40 mingdan. 40 миңден, эркек тайлар. Erkak toylar. Кара байыр элеби? Qora bayir. Үйдө дагы 10у бар деди. Ушундай тайларды издегендерге, энчиге издейсиздерби, ээсинин номерин калтырабыз. Үйдө дагы 10 баш бар деди, түз байланышып ала бересиздер. Жаккан болсо, телефон номерин калтырып өтсөк. Номер канча менен эми? 553 менен. 13 13 30. 553 менен 13 13 30 номери менен байланышта болот. Адрес Фрунзе колхоз. Фрунзе колхоздо экен. Мына, ээси менен байланышыңыздар. Ушундай өспүрүм тайларды издегендер ээси менен байланышып алып калыңыздар. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.